Ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 1-июль 2024-жыл, Бишкек шаары, туугандар. Алдыда кечки курстарга көз жүгүртүп алыңыздар. Рубль, доллар, евро кандай болуп жатат курс валюттар. Каналда жаңы болсоңуз, бизди колдоп, бирден лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Оң тарапта «Подписаться» кнопкасы бар, ошону басып койсоңуздар жетиштүү. Бул канал сиздин канал, туугандар. Анда эмесе кеттик. Бай Түшүм банкта бүгүн доллар 86 сом 10 тыйын болуптур, рубль 97,5 тыйындан алып, 1 сом 0,15тен сатат. Бай Түшүм банк: доллар 86 сом 30 тыйын, рубль 97,5 тыйын. Бул жерде деле ушундай көрүнүш. Анын жанындагы Жетиген акча алмаштыруу жайында, ушул жерде өйдөрөөк экен, рубль боюнча 97,7 тыйындан алып, 99,2ден сатат. Доллар 86 сом 30 тыйын. Андан кийин бул обменкада бир аз жогорураак, туугандар, көрүп алыңыздар. Доллар 86 сом 30 тыйын, рубль 97,6 тыйын, юань 11 сом 50 тыйын, казак теңгеси 0,13,5 тыйын, лира 2 сом 40 тыйын. Достор, жолдор оңдоп түзөлүүдө, туугандар. Советский, Киевскийге чейин жабык катарынан. Мына, туугандар, ошондуктан Московский көчө менен келсеңиздер болот жана Баканбаев көчөсү ачык, келип алмаштырып кетсеңиздер болот. Манистрим: доллар 86 сом 30 тыйын, рубль 97,6 тыйын, фунт 110 сом 20 тыйын, юань 11 сом 50 тыйын. Мурас акча алмаштыруу жайында: доллар 86 сом 30 тыйын, рубль 97,5 тыйын, сатуу 99 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз, достор. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикир комментарий калтырыңыздар. Бакай банк менен жыйынтыктап койсок. Мына, достор, жолду кырып оңдоп атат, Абдрахманов көчөсүн. Биз Бакай банкты тартабыз, ошо менен жыйынтыктайбыз. Бакай банк: бул жерде доллар 86 сом 10 тыйын, евро 92 сом 30 тыйын, рубль 97,5 тыйын, сатуу 1,03, казак теңгеси 0,12,5 тыйын, кытай юани 11 сом 60 тыйын. Мына, кечки курстар ушундай болду, бир туугандар. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берген болсун. Ой пикир комментарий калтырыңыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саат кечки 21:00гө карата көрдүңүздөр.